Ошо өзүбүздүн конок үйүбүздү чоңойтуу максатында бир заманбап эки кабаттуу имарат салайлы деп чечимге келгенбиз. Бул Жалал Абадка атайын адистер келип калган экен, Паретон келип көрүп, мындай өзүнүн бир кеп кеңештерин берди, бир көбүнчө ошо жылуулутуу боюнча. Бул деле ошо энергоэффективность боюнча заманбап салынган. Ошо тренингден өтүп, анын өздөрү, адистер өздөрү деле айтып бергенден кийин, уже мен туура кандай кылышым керек билип калгам. Жылуулатышта биз Парето долбоорунан кеңеш алганбыз, кайсыл жерден кандай жылуулатыш керек, эмне материалдар менен. Ошонун негизинде бизде расход, көмүрдүн расходу бир 2 эсе же 3 эсе азайган да. Бизде электрик токтор азыраак кетет. Адам дагы киргенде мындай натуральный болсо, мындай өзүн аябай жакшы сезет экен да. Адистердин кеңеши бизге жумушубузду эртелетип көбөйрөт да. Ошо тренингдер бизге мындай ошону тезирээк өзүбүздүн максатыбызга жеткенге жардам берет.